Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, полбондар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Ак Булак айылынан салам айтабыз. Ак Булактан Эрландан бир келишкен эки ат чыгат экен. Биринчи номердеги атты минип чыкты. Кандай аттар чыгат, эми сиздер менен маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Эрлан жакшы аттарды чыгарып жүрөт. Мына биринчи номердеги атты байкаңыздар. Өзүңүздөр көрүп турган мындай курч бир жакшы келишкен ат да чыкты. Чогуу суроолорду берип, эми сиздер менен күбө болобуз. Эрлан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Эрлан? Иштер жакшыбы? Өзүңүз? Аттардын бир жакшы, күчтүү аттар келип калган окшойт, Эрлан. Жакшы аттар келди. Биринчи номердеги ат ушулбу? Ушул. Эми бул бою жаман бийик экен, э, жаныбар. Баш кабактары мындай какбаш нерсе экен, кара туяк, кара жал. Жашы канчада болду бунун? Жаш 3 жаш. А, быштыбы? Бышты. Болгону бышты экен да. Такал кагылган, а? Кагылган. Казыктары таза, туяктары. Жебишине жооп бересиң. Жооп берем, ден соолугуна жооп берем. Породасы кандай болду бунун? Породасын билбедим эми. Кайманатычы? Кайманаты жок эми. Кайманаты жок, тор аты эле. Алган адам Тор. өзү коет эми. Наракка бурсаң, эми мындай үстүлөрүн тартайлы. Үстүлөрү кандай аттын? Үстүлөрү ток. Кайтары бар. Мына көрүп турасыздар, туугандар, кайсынысы көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Өтө тез нерсе окшойт бул, э? Тыкырап чабып калды. Болду. Токтот. Кыз элпек элеби? Тартсаң токтойбу? Бою канча чыгып калат эми мунун? Мына боюн дагы көрсөтүп кой. 68 өлчө ала берет. 68 өлчө болот. Ооба. Жебичине жооп бересиң. Жебишине жооп берем. Бул улак көрө элек ошондо же улак? Көрө элек бул. Жаңы чабар. Сага да келиптир да. Жебичине жооп бересиң. 1.68ге өлчөп алат алган адам. Кайманатты койбодум дедиң. Эми баасын айтчы мунун, баасын канча коесуң анда биринчи номердегини? Быштынын. 350 койдум. 350 000 сом. Камитип беребиз. Кандай порода экен, эмне экен, сынчылар айта берет, э, муну. Айта берет. 350 000 сом биринчи номердеги мына быштыны көрдүңүздөр, туугандар. Бышты жаккан болсо, Эрлан менен байланышасыздар. Ден соолугуна, жебичине жооп берем деди. Алыстабаңыздар, экинчи номердеги аттага чыгып калды. Экинчи номерде мына жоон жолпу келген күрөң ат, өзүңүздөр көрүп турган ат сатууга чыгып атат, туугандар. Экинчи номердеги аттын дагы маалыматына чогуу күбө болобуз. Мына атты байкаңыздар, өтө жоон жолпу, күчтүү ат издегендерге. Эрлан, экинчи номердеги ат ушул экен да? Эми бул аттын күчтүүсү аттын. Жашы канчада болду бул аттын? Жашы 8де. 8 жаш. Ырза баягы күчүндө экен да ат, жаныбар, а? Породасы кандай эми бул аттын? Породасы чисто карабайыр. Моюнду жаман көтөрөт го жаныбар. Мына көчтөр ам жайында кабыла. Баш кабактар ам жайында экен, э? Казыктар көчтөрү бар. Казыктар, туяктар таза, а? Таптаза казыктары, туяктары. Жебичине жооп бересиң. Бою канча чыгат бул? Карабайыр дедиң, э? Ооба, карабайыр. Бою 1.63 чыгат. 63. Өлчөп аласың. Мындай көчмөл үчүн чоң көрүнөт экен да мында, а? Ооба. Же моюнду баягы башты бийик кармагангабы, мына көкүрөк эмелерин да. 65тин үстү көрүнөт мына карасаң. Мына 65тен өтө. Секин бастырчы мына чатактардын аркаларын. Үстүлөрү кандай аттын? Ток, татты менен ток. Тола, а? Татты менен ток. Тола. Теп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Жок, татты жок, караганга. Колго жоош, кайтара бер. Бир жылоолоп койбойсуңбу анда? Жылоолосо болобу муну? Мына жылоолорун дагы көрүңүздөр. Баягында чабып эле кетти. Онтогон аттар келеге күчтүү барат дейт эле, келашыл ат окшойт, а? Бияк күндөн өтүп алсаң, бияк күн ала албай атам азыр мен. Мынакей көрүп турасыздар, туугандар, атты. Эми улагы, үйүрү кандай болду аттын? Улагы, үйүрү бар. Мындай. Любой жерге алып барып чабып көрүп, азыр улактар башталды. Улак башталды, аха. Каалаган жерге салып көрсө болот. Каалаган жерге салып көрсө болот. Бул каймана аты кандай бунун? Тайсон. Тайсон, экинчи номердеги аттын каймана аты Тайсон экен. Ар кандай жыйынга салып, текшерип алса болот Тайсонду. Аттын сууту келген. Сууту келген. Жемге тойду. Жемге тойду. Тээп тиштеп жаман өнөрү жок дедиң. Үйүргө коюлду, коюлган эмеспи ат? Үйдө жүргөн. Үйдө дагы жүргөн. Мындай секин эле бастырып келчи. Мына атты байкаңыздар, туугандар. Мына арка алдынан ат жакса, Эрлан менен байланышасыздар. Эми бул кичине кое берип койсоң болобу аяктан бияка же жылуу болоппу? Мынакей, атты көрүңүздөр, токтотпой чапчып экен. Ар кандай жыйында салып көрүп, текшерип алсын деди. Жеңилдигин дагы өзүңүздөр көрүңүздөр. Болду, болду, болду. Эми ат болсо ушунчалык болор, э? Ат өтө эле жакшы. Дыханиялары да жакшы экен аттын. Тайсон дедиң, э? Эми Тайсондун баасын канча коесуң? Да, буну эми эле 350, арзан. 350 000 сом. Жебишине жооп бересиң. Мындай жуун алам десе, жакшы скидка барбы? Бар. Доставкалар барбы башка мамлекеттерге, коңшу мамлекеттерден алып калса? Эми номерлериңди айтып өтсөң. 79 менен. +996 779 менен. 58. 58. 38. 38. 29. 29 номери менен байланышасыздар. Эрлан, анда соодага береке берсин, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.